Туугандар, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн дагы сиздерге линиялар, тектүү кыргыз жылкылары, даңазалы аргымактардан ушул Камазис Мурат аканын аттарын тартып көрсөтөбүз, маалыматын беребиз. Чубактын атынын баласы, жанагы ноокатка кеткен Эликсурдун линиясы, Сураттын, Толкун аканын Суратынын уругунан, жанагы беш жылдыз генерал, ошол Чубактын аты Эликсур деген аттардын шеригинин балдары бүгүн эл сынына коюлуп атат. Маалыматын беребиз. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Ушул аттын быйылкы улактарынан бир экөөнү да кошуп өтөмүн. Ат табында деди, өзүңүздөр да салып көрүп алсаңыздар болот экен. Мына азыр келе аткан, башы көрүнгөн көк спортивкадагы көк ат, бул быйылкы жакынкы эле улак экен. Мындан кийин дагы мунун атасын дагы кошуп коемун, атасынын чуркап аткан тектештерин дагы кошуп өтөм. Эмесе, туугандар, ушул жакшы аттарды чыгарган Мурат ака, аттын ээси жанымда турат. Мурат ака, бул аттын маалыматын баштайлы. Бул жанакы Чубакка саткан атыңыздын баласыбы? Ооба, ошо Толкундун бир атынын баласын мен деле. Мен аны жакшы пулга Чубак Болбонго саттым эле. Чубак Болбон дагы ноокатка жакшы пулга саткан. Азыр ноокатта ошо Руслан Палбан чаап атат. 50 000 долларга сатылды ошол жакта. 50 000 долларга сатылды. Кечээ жакында да мара кылды ошол ат. Кечээ жакында да мара кылды, Ютубта карасаңар. Ошол аттын баласы, прямой баласы. Мунун балдарын үйүрү бар. Мунун балдарын мына быйыл алты баласын саттым. Алдын 3000 доллардан. Миллиондон ашып кеткен окшойт ана балдар эле, быйыл. Ооба, аркасын 200 миңден 198ге саттым аркасын. Карым бирөөсүн сен дагы алдың. Мага жөндү бердиңиз бирок. Ооба, сага жөндү эле бердим эми. Жакшы экен. Жашы кандай болуп калды? Жашы жазга 4. 4 асы, э? Бүгүн ат сууп даярбы? Даяр азыр. Кайсы жерге улак апар десе, апарабыз. Чаап көрүп ала берсин. Мына орозо ичи бир эки улак бар, орозодон кийин дагы жакшы бир эки улак бар. Кабарлашып турасыңар, туугандар, салып көрүп алсаңар болот экен. Боюн ченебедиңизби? Бою 1.63 чыкты. Эми 1.60ка гарантия да. Бул жакшы экен. Уругу менен. Ден соолугу баары мыктыбы? Баары жакшы, ден соолугу эч жеринде айыбы жок. Жана буга чейин дагы сүйлөшүп калдык, жакшы эле жана бааларды көрүп атты. Жакшы деп бааларды аттыңыз. берди. Муну былтыр күздө чыгардым эле. Ошондо 16-жылкы Хайландер машинаны 22 000 долларга алдым. Ушуга башма баш алмаштыр дегенде алмаштырбадым. Андан кийин Оштон балдар келип, Камри 55 машина, анын үстүнө 10 000 доллар берейин дегенде дагы болбоду. Нак пулга 17 000 долларга дагы бербедим. Ушундай соода болгон былтыр. Жана Коконго дагы бербедим деп Ошо аттыңыз го? Коконго 17 000 долларга бербедим өзбек балдарга. Жакшы экен. Быйыл эми кандай дейсиз баасына? Эми быйыл баасын эми ушу келишим баада. Ошо былтыркы берген ценаларын айтып атам го, угуп аткандыр. Жакшы экен. Ооба. Азыр мен жакындан Келсе эми дагы дыйканчылык. тартам. Муну эми ушу элге салып коеюн деп чыгарып атам. Сатылса сатылдат. Сатылбаса, кайра эле үйүргө коем. Мунун балдарын деле мына 1 130 000ге саттым ушу алты баласын. О, жакшы экен. Кудай кааласа, үйүрү гарантия. Мен Улагы гарантия. Кайсы жерге апарып чапса боло берет азыр. Текшерип көрүп алсын. Азыр мен жакындан дагы тартамын, дагы маалыматын айтабыз. Туугандар, жаккан болсо кабарлашыңыздар. Жакшы бээлери барлар, жакшы палбаны барлар, чалгыла. Ат Комсомол жалгыз жаңгакта. Туугандар, мынакей мен жакындан тартайын. Бунун атасын дагы кошуп коеюн. Мунун атасы да мага өтө тааныш. Чубакка барып, Чубак чоң улактарда көп чапты атасын. Кийин бир ноокат тарапка сатты. Ноокаттан 50 000 долларга сатылып, кече жана ноокаттагы Руслан Палбан дагы жүрөт интернетте сорунга таштап. Ага чейин баягы Медер Собур чапчы эле. Ушул ат экен, туугандар. Айгыр салам десеңер дагы, кулун алам десеңер, чабам десеңер дагы. Нар жак айдачы, иним. Ат баарына даяр экен, табында экен. Калган маалыматтарды мына Мурат аканын номурун калтырам. Кабарлашасыңар. Болду, бери кайта берейин. Мына башын алгандары. Айдар топтошуп, мурду көрүнөбү? Көрүнөт. Атасы дагы зор ат табынды. Туугандар, Мурат аканын экинчи өспүрүмү чыкты. Аябагандай чоң бойлуу экен. Маалыматын баштадык азыр. Мурат аке, бул өспүрүм деп атасыз, бул тууралуу маалыматты берели. Маалыматы өзүмдүн коромон чыккан. Атасы дагы, мына атасын жээниме 10 000 долларга саттым эле. Жээним 17 000 долларга сатты менден алгандан кийин, бир жылдан кийин. Азыр мунун жашы кунан, жазга бышты. Жазга бышты, 3 жаш болот. Жазга 3. Бою канча чыгат мунун узун? Бою 1,61 таза. 1,62 чыгып атат, 1,61 таза. Улагы тамай. Чаап чыктыңызбы кышы менен? Калта тайынан баштап чабылды бул. Пайпакты байлатат мынакей, жоош. Ушул жердеги балдардан билет, комсомолдун балдарынан сураса, топтону. Быйыл Айдар муну менен канча жолу чаап чыгады. Өзү дагы калың экен да, тайынан баштап Калың. чаба турган. Жоон жолпун эме. Топтун ортосунда турат. Жакшы Бирок экен. улак ачканда катуу чыгып атат топтон. Катуу чуркайбы? Жарып жарып. Жакшы экен. Бунун баасын канча дейсиз? Мунун баасын былтыр күздө мунун укасын чыгарганында айттым эле, Карим. Бул сатылса, калтатай сатылса, бул кунан калат. Кунан сатылса, калтатай калат деп. Калтатайды былтыр 325ке саттым эле өзгөндүк балага. Анан бул калып калды эле. Кайра эми кичине тыйын керек болуп, бул дагы сатылып атат. Ошондо да бааларды берди дедиңиз а буга? Ошондо дагы мынау тарамазарлык балдар 400 берген. Нокендик балдар 430 000 пул берген ушуга. Сатпай алып калдыңыз. Ооба, сатпай алып калдым эле. Берки укасы кетти, муну ат кылып алайын дедим эле. Эми бул Жакшы. турмушка керек экен, сатылып атат да кайра. Ооба. Канча дедиңиз баасын? Баасын дагы деле ошо 600 деп чыгарам. 600 кеми бар, э? Кеми бар. Болду. Андан бери тарбияланып, бул сыналып калыптыр анда. Сыналып алып бүттү. Кышы менен улакка чапты бала. Жакшы экен. Жоош, пайпактарын байлатат. Каерге апар десе апарам. Буну деле, э? Муну дагы апарам. Болду, Чаап жарайт. көрүп алышсын. Чоң Возвраты менен. чоңу менен дегендер кабарлашыңыздар. Бери кайрычы. Бул сизде жанагы мен дагы кошуп коеюн да, бир тай алып кетип, баягы төө дегеним бар эле го, 1,70тей болгон. Ошол сыяктуу бул дагы чоң экен, э? Чоң бул дагы. Энелеринен чоңбу сизде, кандай, эмне? Энеси дагы чоң, атасы дагы чоң. Жана сиздеги жылкыларды айтам да. Кыргыз аттар. Менде эч мындай полша солша аралашма жок. Таза кыргыз ат. Таза кыргыз ат. Мен ушу белерим, немелерим чоң баары. Ошону айтам да. Мен кошуп коем го, ошону дагы көрсөңүздөр. Бирок чындыгында чоң нерселери. Мына арт жактарын дагы көрсөтөлү. Арт жактары. Сен кашый бересиң. Палбан экен да мунуңуз. Бою дагы жакшы экен. Башы. Жазга быш да. Катуу чыгат улакта. Топтон. Топтон чыгышы каттуубу? Өтө катуу чыгат. Жазга быш да. Жазга бышты. Кабагы жагы. Нар жак кайдан? Майдын 4үндө туулган. Арт жактары карачы мынаны. Биринчи жолу такаланды. О, Айдар, нары бери кагып айдап коесуң, буруп кагып, чүдө. Чаап койсоң деле боло берет. Болду, кайта бер ылдый. Повороттору эми жакшы. Тездиги тезби? Тез. Улак ачканда өтө катуу чыгат. Те чоң ат минем дегендер көрүшүңөр керек экен мынаны, туугандар. Муну деле кайсы жерде улак болсо апарам. Апарам деген? Гарантиясы менен. Возвраты менен. Жанагындай Европа порода жылкылардан жанына келип көрсөңөр дагы айтасыңар го. Тизгин менен кирет топко. Ошолордой эле көрүнөт экен жанынан деле. Болду, жарайт, иним. Номурду калтырам. Жалгыз жаңгак көгөр төрөөнү чала бересиздер.